Ассалому алейкум, кандайсыздар баарыңыздар? Бүгүнкү мен бир күндүк өмүрүмдөн кыскача сиздерге көрсөтөм. Ушинтип үй уборкадан баштадык эртең менен. Кайынсиңдим тартып атат, мен жыйнап атам. Ушинтип үйдө эч ким жок болгонубуздан байланыштуу мен малдарды карайын деп жөнөдүм. Ушинтип букаларга чөп салып, койлорго чөптөн салдым. Букаларга ушинтип салдым. Ошол ушинтип кызым мага жардамга келди. Ушинтип эшикти ачтым, уйларды сууга чыгардым. Ушинтип уйлардан качтым, баарын сыртка чыгардым. Ушинтип астыларын тазаладым. Бизде ушундай көл бар, ушунан сууга чыгарабыз уйларыбыз, ошол жактан суу ичет. Ушинтип чөп калбай калыптыр, чөп алып атаман. Чөптөн саламын азыр уйларга дагы. Ай, чиркин өмүр, ай, кандай керемет бийиктен караганда. Ушинтип кайынсиңдим көтөрүшүп келди. Салып атамын. Ушинтип сүттөрүн идиштен да жууп атам. Жакаларды өткөзгөндөн кийин суу бере баштадым. Аларга чакалап беребиз, уйларды киргиздим. Могу бирөөбүз суу ичпейт ошо көлдөн, ошого чакалап берип атам. Букалар бүт түшүрүп жеп атат, ушуларды тазалап суудан берип атаман. Ошол обедте бир уй саймын, ошону сайын деп ошол сап атам. Анан базарга продуктага барып, ушинтип базардын баарын аралап көрүп, продукталарыбызды алдык. Ушундай оптовый дордой деген ачылыптыр, ошол жактан көрдүк, овощ бар продуктаны алып келдик. Распаковка жасап атабыз бул жактан. Ошол кечкиликке тамак жасайын деп, кесме жасайын деп атам. Бул жакта мен кесме жасап атам. Балдарым телевизор көрүп атат. Капустадан салат жасап коеюн деп, бир аз салат жасадым. Ошол ушинтип тамагым да даяр болду. Ушинтип чайыбызды дагы ичип алдык. Могу комнатаны жана бир аз жыйнап кеткенмин, кызым калган баарын чачыптыр. Тамакты ичип алып, үйдү жыйнап, анан могу комнатаны жыйнап атамын. Керек эмес заттардын баарын мындай Кытайдан вакуумный пакет заказ кылгам, ушуну алып алып, жыйнап, баарын салып, могу кичинекейге алган салган удобный болуп эле эметип алыптыр. Могу чоңдогу бир аз кыйналып.